Баркен Кыдыкеев атындагы жаштар театрында 10 жылдан бери сүрөтчү коюучу катары эмгектенип, бир катар фильмдерде роль жараткан актер, каскадер, сүрөтчү, айтор, көп кырдуу талант ээси Садырбек Сагынбаев мырза менен маек куруу үчүн келдик. Акыркы айларда жашоодон чоң сокко алдым. Мындай абал менден акындык өнөрдү да пайда кылууда деген актер менен акыркы жаңылыктары, чыгармачылыгы тууралуу баарлашабыз. Саламатчылык. Иштериңиз жакшы. Жакшы, куш келип турсуңар. Рахмат. Сиздин бул жаштар театрында көп жылдан бери иштегениңизди билебиз. Анан негизи эле сүрөтчүнү, чыгармачыл адамды жакындан таануу үчүн анын өнөр канасына башпак тилейт. Ошол жактан сиз менен маек курсак. Макул. Иштеген жерим бул жер, өнөр канам бул жакта. Ошол жакка барып кенен отуруп сүйлөшөлү. Жаштар театрынын эле имаратында турбайбы? Бул жактан бөлүнүп берилген. Ооба, бул жерде иштегениме бир 10 жылдай болуп калды. Ошол убакта бөлүнүп берилген. Сүрөтчүлөргө театрда ошо өнөр кана болбосо театрда иш жүрбөй калат го деп ойлойм да. Бул баардык эле жерде ишканаларда сүрөтчүлөргө ошо өнөр кана берилет. Бул жер өнөр кана, мына өз көзүңөр менен көрүп турасыңар. Өзүм болсо атамдан үйрөнүп, досторумдан үйрөнүп комуз чабам. Жана кыргызымдын бул эң ыйык музыкалдык инструмент деп коет да. Бул бизде Кыргызстанда өтө эле аз деп эле эсептейм, санайм комузчуларды, чоң комузчуларды. Өзүм театрда сүрөтчү болгондон кийин, кесибим сүрөтчү болгондуктан тарткан сүрөттөрүм, бул чапкан комуздарым, портрет, театрда болсо жана сценография деп коет, сахнаны көркөмдөп, костюмдарын, ошолордун баардыгын биз сүрөтчү чечет да, жанагы пьеса боюнча, чыгарма боюнча. Комуз жасап аткан үстүнөн келип калдыңар эле. Рахмат, кел, отургула. Жогоруда комуз чапканды атаман үйрөнгөнмүн деп калдыңыз. Ошо атаңыз дагы чыгармачылыкка, күйгө жакын кишичи болгон канда? Атам комуз ээр чапкан, өзү уста болгон. Тоодо өскөндөн кийин жана чавандес деп коет, улакчы. Мен деле мына киного жакын болуп калган себеби деле ошо атамдан үйрөнгөнүмөн бир себеп болсо керек деп ойлойм да. Улак чаап чоңоюп, жанагы каскадер болгонум деле, бул спортко жакын болгонум. Атам өзү жакшы эле комуз уста болгон, анан ээрде чапчу, ошо атаман мен үйрөнгөнмүн. Мына ал турган четки комуз атам чапкан комуз. Менин курактуу эле, мени менен тең комуз да. Ошол убакта бала кезде комуз чаап жүргөндө жанына отургузуп алып, теректен бир чыгачтардан, кургак чыгачтардан берип, сен да чапкының деп колумду үйрөттүрүп, бир көп акыл насаттарын берчү да. Баланын келечекте ким болору, ал чоңойгон чөйрөдөн, ата энеден, тарбиядан көз каранды деп коет да. Ошо балалыгыңызга токтоло кетсеңиз. Менин балалык кезим ошо айылда, тоодо эле өскөнмүн. Атам өзү улакчы болгондуктан эми колхоздо иштеген киши деле болгон эмес, мектептин директору болуп, 10 жылдан ашык мектепте ошо директор болуп, орто мектепте иштеп, анан өзү улакка кызыкчу эле. Өзүм туулуп өскөн жерим мурдагы жана Совет району деп коет, Каракулжа району. Ошонун жана Кара Кочкор сельсовети деп коет. Ошол жерде Октябрь деген айыл бар. Ошол айылда туулуп өскөнмүн өзүм. Өзүм бул жерден мына Чуйков атындагы сүрөт окуу жайын бүткөндөн 2 жыл кыргыз фильмде мультипликатор болуп иштеп, ошо союз кезинде. Анан 2 жылда ошо стаж деп койчу, стаж болмоюнча направление болуу боюнча окууга өтүш да кыйын болчу да. Ошондон ошо кино институтунда Москвага, ВГИКке сүрөтчү, коюучу, ошо кино театр кесибинен ошо окуп келдим. Анан кийин мына союз бузулган убакта келип калып, кичине мына маданият кичине кыскара түшүп жоюлгандай болгон убактарда мен курактуу көп искусство тармагында, маданият тармагында аларга оор түйшүк болду. Мына ошол убакта кичине иштеп тыйын таап келели деп, сүрөт боюнча ошо чет мамлекетке алысыраак барып иштеп келген күндөрүм болду. Мисалы Швеция, мына Германия. Сүрөт тартып, портрет, картина тартып, сатып да ушундай сүрөттөрдү. Эми ал жакта жакшы баалашат. Элдин социалдык жактан жашоо турмушу оңолгондо мындай маданиятка,
чыгармачылыкка көңүл бура баштайт да, ошону баалай баштайт. Сиздин чыгармачылыгыңыз, сүрөттөрүңүз бааланатты, сатылатты. Бирок ошо Швециядан кайра Кыргызстанга кайтып келгениңизге эмне себеп болду? Мен чет жакта мына бир жылдын тегерегинде болдум. Буяка кайра келгеним себеби эми кыргыз болгондон кийин биздин эми тарбиябыз кичине билбейм. Жана үрп ататыбыздамбы, ошо каныбызга сиңип калганбы. Негедир ушундай миллионер болуп деле чет жакта жашаган келбейт экен да. Башка жакта жанагы хан бий болгондон көрө өзүң элиңде кул болуп кедей болгон кичине жогорураак сезилет экен да мисалы үчүн. Фильмдерде дублер, каскадер болуп да ойноп жүрөсүз да. Бул өнөрдү кайдан үйрөнүп калдыңыз? Кантип аралашып калдыңыз? Жана казак фильм менен кошо Голливуд жана Кочевник деп көчмөндөр деген киносун тартканда ошонун алдында бир той топурларда улак чаап бир чоң бир тойдо көрүнүп калдым эле. Ошондо бир кичине кээ бир киши келип мындай орой орой катуу сүйлөп мени өзүнө чакырып келгиң мага деп неме кылган да. Мен ГВТсинен ал кишини тааныган эмес элем. Анан тегерегимде эле таанагандар айтып калды, жанагы бул Үсөн Кудайбергенов деген каскадер дегенде анан атаң ошо киши ушул киши мени чакырып атабы деп анан айткан сөзүн эки кылбай эртеси эле иштеген ишканасына барып жолуксам эле сен жакшы улакчы экенсиң, биз мына каскадер составка мен сени аламын деп анан балдардын баарын чогултуп бир эки үч сааттын ичинде топтой коюп эле мени тааныштырып ошо биринчи группасына алып ошо Кочевник деген кино көрөбүз, чет жака чыгабыз, өзүңдү жакшы карма, ичпейсиңби чекпейсиңби, жок ичпейм чекпейм, спорт менен машыгам десем ушу мени аябай жакшы кызыктырып өзүмөн ушу алып жүрүп көп нерселерди үйрөттү да. Мен ошондон дагы көп сабак алып калганмын. Фильмде каскадер катары образ жаратып атканда мындай эң бир кооптуу учурлар болду беле, өмүргө коркунуч жараткан ошолордон эстеп өтпөйсүзбү? Мына Мосфильмде дагы бир тартылганмын, Эрмак деген беш сериялуу кинодо. Ошондо актер болуп да ойноп атып, анан Ленинградтын каскадер группасы келген экен. Алар атка шыгы жок, мындай кичине жүдөтүп кино группаны кыйнап койгондон бир 5-6 кыргыз балдар барган элек да бияктан. Ошондо бүт жана түрктарды жасаган кооптуу ролдорду ойногондо жанагы дублирдетип каскадерлер ойнош керек да, анын баардыгын режиссердон суранып мен өзүм ойногом да. Аттан жыгылып 4-5 дубль тапканда кайра кайра жыгыласың, кышында аябай катуу кар жаап аткан Сибирдин суугун билесиңер, анын үстү жагын жылаңач чечип туруп анан аттын үстүндө чаап келесиң, жанагы 30-40 градус суукта жылаңач ат үстүнөн чаап келип анан аттан кулап ошентип 3-4 дубль тартылып атып анан бир экинчи 3-үчүнчү дублда жакшы эсимде жок, үзөңгүдөн бутум чыкпай калып ат сүйрөп кетти. Мен ушу башымды жакшы сактап аттым, ат жана тебиет да ошондойдо, атка мындай ишениш да кыйыныраак да андай учурда. Анан бул жанагы Подмосковье деп коет военный жана эскадрион бар болчу, ошолордун аттары чоң чоң жанагы таза кандуу аттар. Анан алар үстүндөгү адам жоголгондо же жыгылганда бул каерде топ ат турса ошол жерге барып стройсага турган деп туруп калат экен да. Мындай жакын жерде болчу да балдар. Анан эч жерим сынган жок, чыккан жок, бирок бир топ жанагы коркунучту туудурган да. Мына Кочевникте жүргөндө деле жана аттан жыгылып төбөдөн жыгылып балдар ойноп аттык, каскадер балдар. Анан ушундай бир Тоокелге барып жасаган жумуш үчүн сиздерди канааттандырарлык гонорар төлөнөбү? Бул сурооңуз аябай чоң көйгөй да. Биз эле мына союздан киночулар союзунда съезд болуп чогулуп калганда бул суроону аябай көп көтөрөбүз да. Аябай ток көтөрүү суроону бердиңиз. Мисалы алып келгенде мендей эле актер, россиянын актерин алсак же өйдө ылый болбосо деле, мен мисалы үчүн эч убакта өзүмдүн кемимди ойлобойм да. Безруков деле күнүмдүк съемкасы аныкы 5000 доллар да. Казак фильмде ошо мендей эле актер күнүмдүк съемкасына алар 500,000 доллардан алат. А бизде Кыргызстанда 1,5 000 сомдон 2,000 сомдон кичине өтсө өтөт, өтпөсө жок. Эми бул өтө эле болбогон гонорар да, уят да булчу чындыгында. Себеби дүйнөдө кыргыздын каскадер артисттери дүңгүрөтөт, киносу кандай укмуштай сонун кинолор. Бизде ушу кино тармагында иштеген
таланттууларды барктабайбы, ушу баркыбыз жокпу, билбейм, кандай сөз менен айтып түшүндүрө алам. Бул аябай оор жүрөктөй өйгөн бир жашоо деп ойлойм да. Тасмада мындай купулуңузга толгон ролдор кайсылар негизи мындай тартылып күткөндөн көрүп алып өзүңүзгө суктанган учурлар болду беле? Суктанган ролдорум мен көбүнчө кинодо жана терс карман боюнча эл таанит да. Мен мына Орозбек Кутманалиев бейиши болгур. Ушу киши менен бир кинодо түшүп калганда ушу башынан өткөн окуясын айтып берген да, жана ак кемеде момун чалды урган жериндегисин ушу эл түшүнбөй карапайым элдер жана көрүүчүлөрдөн бир мушташып кетип анан уруп коюп, башына лакманын куюп, тамагын ичирбей милицияга түшүп аябай чоң бир тополоң болгон айтып берип аябай күлгүзгөн да. Ошону мен кээде эстеп коем, себеби жана Салам Нью-Йорк деген кинодо айыл өкмөтүн ойногом да, кытайларга жер саткан. Ошол кинонун премьерасы болуп аткан. Анан продюсер кечигип калып Америкадан учуп келип, анан кийин кино бүткөндөн кийин тааныштыралы группа менен, съемочный группа менен да анан азыр кинону көрүп алгыла деп элге анан кино көрүп отуруп калып, анан мени көрүп болуп тартылган жерим болуп аткан жеринде артында отурган бир аялдардын үнүн угуп калдым. Ии, өлүңдү көрөйүн, Акаевдин убагында мынага окшогон какпаштар далай жерди саткан, каркыран саткан, өлүңдү көрөйүн акмак деп жана кинодогу болгон окуяны каргап атат. Анан жанында отургандар мени кармап, колунан бармагын көргөзүп атты, жакшы жараткан үчүн ушундай сөз болуп атат дегенде, ошо Орозбек Кутманалиевди атанын айтканын эстеп ичимден ыраазы болдум да, жакшы жаратыптырмын ролду депчи. Анан жана кино бүткөндөн кийин ошо актерлорду группалар чыккыла, анан айыл өкмөтүн ойногон биздин белгилүү актер Садырбайке деп чакыргандан ордума туруп артымды карасам, тиги аялдар бетин бекитип, кечирип коюңуз, сиз бээрде экениңизди билбей калыптырбыз, биз сизди сөккөнүбүз жок, ошо сиз жараткандай кишилерди болгондо ошол убакта биз ошолорду сөктүк, сиз кечирип коюңуз деп менен кечирим сурашкан да. Анан мага жанагы кулпума толгон ролдорум мына Аманат деген кинодо жана Балта деген ролду ойногом да. Мага жаккан ролдордун бири Чыңгыз Айтматовдун Чыңгыз хан ак булуту деген кинону эме чыгармасын Мосфильм келип тартып кеткен биякта. Анда мен Чыңгыз хандын генералын ойногом, Хадан деген генералды. Ошол ролум мага жаккан. Анан дагы бир кинодо мына Мезгил жана Алыкул дегенде Муратбек Рыскуловду ойногом. Актерлорум жакшы чыкты, алыке. Сизге рахмат. Сизге деп отурбадым беле. Жети күндөн кийин премьера болот. Келе аласыңбы? Өзүңүз жогоруда айтып өттүңүз, жашаган жерим дагы, өнөр кандам дагы ушул деп. Эми азыркы заманда атаңдашуу деген күч алып атат, эл катары жашайм дегендер күч алып атат. Ушул жерде жашаганыңыз канааттандырабы? Ойлогон ойду кыйнаган турмуш жеңет дегендей, бир нерсени адам баласы жакшы кылсам, жакшы болсом деп эңсеп, чындыгында байлыкка деле ким кызыкпайт, акылың жок, келеси болсоң деле кызыгасыңбы дечи дүйнөгө деле. Билбейм, ошол маданият тармагында жүргөнүмдөнбү мен бул кесипти тандап алганыма мен өкүнбөйм. Ачка деле калган эмесмин. Бул кесипти мен сыймыктануу менен эле көкүрөгүмдү тартылдатып койгула мактаналам да. Жашаган жерим ушул өнөр канам. Эки айдай болуп калды, келинчегим экөөбүз ажырашып кеттик да. Мен ажыраштым деп деле ойлобойм, ал өзү басып кетип калды. Кичине түшүнбөстүк кылып койдубу, же экөөбүз бири бирибизди түшүнбөй калдыкпы, эми жанагы көзү жокто ажырашкандар айтат го, көзү жок болсо жамандап шыбап, же болбосо келинчегим болгон болсо ал мен жокто мени шыбамак, мындай кылды тигиндей кылды деп. Мен эч убакта бирөөнү күнөөлөбөйм. Мен мына аял кишинин жашоодогу мындай үй бүлө куруп жашап аткандагы эң чоң жаңылыштыгы бул көзүнө, күйөө жолдошунун көзүнө чөп салганды. Бул эң катуу күнөө деп ойлойм да. Мен келинчегим ошол ишке барып алып, ошондон өзү качып кетти. Бети карарып, күйүп келе албай калды алдыма.
сөккөнүм жок, урганым жок. Кичинде колумда жоктуктанбы, же үйүм жоктуктанбы, кичинде мен аны көңүлүн толуктай албай калдымбы, ошондон өзү качтыбы, кээ бир адамдар байлыкка кызыгат да. Ушу байлыкка кызыгып акчалы бирөөнү эрип кеттиби. Ушундай бул жагын түшүнө бербейм да. Мен 10 жылдай жашаптырбыз, окуйм дегенден окутуп, колуман келген жардамын кылып, режиссер болом деди. Былтыр бүттү Бейшен Алиеваны. Актриса болом дегенден актриса кылып 3-4 кинога тарттырып, бизде кыргыз фильмде аябай чоң аксаган бул грим жагынан да кино боюнчачы. Ушул жагынан аябай катуу үйрөтүп гримге, мына Үркүн деген кино тартылганда өзүм башында кичине кошулуп аралашып киришип жүрүп, анан ошо жеңебизди биз гримге алалы дегенин кошуп өзүм жөнөткөм. Узатканда дагы бетинен өөп туруп, суранып туруп айткан болчумун. Мына 500,000 кыргыз өлгөн, таза ак жүргүнүм дейди баспай, арба куруп коет. Аябай бул ыйык жумуш бул деп жакшына узаттым эле. Сөөмкага узатканда анан ичип кетти. Ичип кеткенден кичине күнөөлөп, эми жакшы болсун деп урушасың да бирөөнү, адамдычы. Анан кичине тарбиялатып алдым го, тарбиялап атам го деген ой менен сөз менен катуу айтып койсом керек, чучугуна жеткизем. Анан ал тескери кабыл алдыбы, анан ушу ичкенин токтотпой, ансыз келебиз темеки тартып, анан ушу башка бирөө менен ойноп кетти да. Ооба, аны далилдеп коюлду баардыгы. Ак таза болуп анын тегеректи бир эле мен эмес, аны кино тармагындагылар, театрдагылар, тууган уруктун баардыгы эле беш колдой эле билип калды. Сиз жашоодо бул соккуну кандайча жеңип атасыз? Мен азыркыга чейин деле мисалы үчүн кетип калганына ишене бербей, кызыктай болуп анан кетип калган ушу сез билгенде эң биринчиден катуу жүрөккө таасир этти окшойт. Мен өзү спортто машыгып жүрсөм дагы билинчи эмес эле ооруган дегенди билчү эмес элем. Анан катуу ооруп түнкү саат эртең менен 4:00 ойгонуп турмун. Анан эки кулагым чуулдап эле, анан жүрөгүм лакылдап атыптыр. Анан көңүлүм айланып кызыктай болуп, анан жана калтырак басып калган экен. Анан сыртка чыгып караңгыда эч ким жок, парк жакта айланып басып жүрүп кайра келип анан суу ичип, чай ичип немесем да тарабайт да. Барган сайын башкача болуп баратканымды сездим дагы. Анан көзүм да караңгылашкандай болду. Анан эсимде бар, скорыйга чала койдум. Скорыйга чала койсом тез эле келип калышты. Мен кийинип сыртка чыксам эле келип калган экен. Анан алып кетти да кардиологскийге. Кайсы жериң ооруп атат дегенде сураганда эле айттым, ошо жүрөгүм ооруп атат. Анан эмне болду эле, аркы берки сурады, врач сурайт экен. Анан мен билбейм дей бердим. Текшерип эле жүрөк давление 200 өтүп кетиптир деди. Анан срочно тез эле шопурга айтып аткан эсимде. Бир врач кабыл алат экен. Ал врач текшерип бүт барын сурады да менден. Эмне болду деп. Анан жашырасың да, кичине айта албай, анан бул жашка келгенден үй бүлөң тууралуу айтканда оозуң барбайт экен. Анан ал врачка анан түшүндүрүп анан айттым, ушундай аялым кетип калып, ошондон катуу ооруп калдым десем, мен ушуну күтүп атканмын. Сен жүрөгүң ошол бир тарабы 1.5 сантиметрге шишип кетиптир жүрөгүңүз деди. Мунун баардыгы ошо катуу стресстен деди. Бул стресс деди, ошо үй бүлөлүк ошо кагылышы ошо немеден болот деп айтты да. 12 килограмм бир айда таштаптырмын. Мага келип мындай мага жакпай калдыңыз, мен сиз менен жашай албайм, экөөбүз пара эмеспиз, мен кетем деп кетип калып, анан башка бирөө менен кетип калса ал анда оорубайт болчумун да, мен билем да. Анан айтпай дебей, билгизбей эле дайынсыз жок болуп кетип эле, анан бирөө менен жашап кетип калса акчалы бирөөнү ээрчип, бул аябай катуу тиеткен да. Мен сизге бир немени айтып бергим келет да сүрөт жагынанчы. Мына мисалы үчүн мына сүрөттү оригиналдын жанагы журналга чыккан фотосунан да, Германияда да бул сүрөтүмчү. Бул мен өзүмдүн жанагы жашоомдогу нерсени бергем да, муну көбү түшүнө беришпейт да. Бул мен бука. Мына сакалым өсүп жерге тийип калган. 6 саным аман, туягым бүтүн. 2 колум салаңдап түшүп калган жанагы. Ишим бүттү дегендей да. Аялым минип алгандагы шиш така юбкада кийбейт, шымчан, ак кофтачан.
Оозу толо алтын, колу бүт толо алтын. Желкемде балам конуп турат, апа курсагым ачты, курсагым ачты деп атат. Апалап атат. А мен болсо аябай жанагы көзүм алайып, ишим бүтүп болгон. Түнү күнү мени кыйнап келатканда, мисалы үчүн кыйнап атат. Мен эмес, мага боор ооруп күн ыйлап атат. Мага боор оорупчу. Бул ушундай немеде тартылган картинамда. Негизи аялдарга эле дейм, аялдардын мисалы үчүн кетип калган аялдарга тиешелүү да. Биринчи жубайым менен ажырашканым ал эле бир түшүнүксүздөн, жаштык кезден болбогон жерден болуп калды деп ойлойм да. Ал убакта эми атам тирүү эле, атам аябай катуу киши болчу. Ошо төрт күндө барып келем деп уруксат сурап, кел албай кармалып калса керек, ошонун артынан барганга мага катуу каршы туруп койгон атам. Ошонун эле артынан барбай калып эле болбогон жерден ажырашып кеткенбиз, түшүнбөгөн жерден эчи түшүнбөстүк болуп калган да. Мен байкасам сүрөттөрүңүздүн арасында портрет дагы, натюрморт дагы, живопись дагы бар экен. Сүрөттүн кайсы жанрына көбүрөөк басым жасайсыз? Негизи эле ушул өнөр менен бир каражат тапканга болобу? Ооха таңгары, Кыргызстанда сүрөтчүлөргө бир жагынан бир эле Кудайдын боору оорубаса, кыргыз элибиздин боору оорубайт го. Сүрөтчүлөргө чындыгында абдан кыйын Кыргызстанда. Азыр эп дегендер эбин жеп, эбин таап жанагы жашап жүрүшөт. Мен сүрөтчүлүктө мен баардык эле жанрда иштей берем. Мисалы үчүн жанагы кыйналганыбыздамбы, мындай мен ушул эле тармак менен сүрөт тартам деп неме кылбайм. Кандай заказ келсе ошонун баардыгын тарта берем да, себеби сүрөтчү болгондон кийин. Сиздин жашооңузда театрдын орду канчалык деп айта аласыз? Театрга менин бул өмүрүмдү 10 жылын арнадым. Мен театрды мисалы үчүн мына мусулмандар мечитти кандай ыйык тутса, христиандар церковьту кандай ыйык тутса, мен театрды ошондой храм катары ыйык тутам да. Мына бул менин ишканамда мен аябай ыйык туткан жерим мына ушул бурчта жана союз кезинде Бакен эжени пенсияга чыгарып коюшуп ошол убакта ошондой бир закон бар эмес беле. Анын эже барар жери театр болсо, келген жери театр болсо, эртең менен 10-11лерде жумушка келгенде келчү экен дагы, кышында эшикке отура албайт да, жайында эшикте беседкада, скамейкада отуруш экен отургучта. Кышында мына ушул бурчка келип, ушул жерде бир отурушка, табуреткага отуруп алып, 4-5ке чейин ушу форчкадан түтүнүн чыгарып коюп, Беломорканал деген папирозду 1-1.5 пачка ушул жерде отуруп алып папирос чекчү экен. Ушуну айтып беришип, анан мага мына аксакал ушул кишилер айтып калышат: бул жер аябай ыйык жер, ушул жер Бакен эженин отурган жери, мына ушул жерден көгөрүп өсөсүң, ушул жерден сенин дүйнөгө атык даңкың чыгат, бул жерде ыйык кармаган эди. Ошол Бакен эже отурган жерге отуруп алып мен комуздун көп майда чүйдө немелерин жасайм да. Мен эми билишимче комуз чертип берейин.